Parlamenttik шайлоого катышам деген талапкерлер өз алдынча кайрымдуулук иштерин жүргүзө алышпайт. Президенттин жогорку кеңештин депутаттарын шайлоо күнүн белгилөө боюнча жарлыгы чыккандан кийин борбордук шайлоо комиссиясы бардык саясий партияларга кайрылуу жасап, учурдагы түзүлгөн абалга байланыштуу элге жардам берем деген талапкерлерди республикалык же жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын алдындагы штаб аркылуу жардамдарын көрсөтүүгө чакырат. Шайлоого аттанган партия же талапкер бул талапты аткарбаса алгач эскертүү берилип, эгер алда аткарылбаса шайлоо мыйзамына ылайык айыппул төлөөгө милдеттендирилет. Үгүттүн белгилери жок, ушу шайлоого байланышы жок, анонимдүү түрдө өздөрүн шайлоого чакырбай, штаб аркылуу эгер өздөрүнүн жардамдарын бергилери келсе, ошондой кылып жардам берсе болот деп борбордук шайлоо комиссиясы чакырган. Өзүнүн атынан эмес, штабтын атынан берсе болобу ошондо? Жок, ошондо өзүнүн атынан эмес, штаб республиканский штабка берет. Талапкер эми баягы каалаган саясатчычы. Талапкер саясий партия штабка берет. А штаб болсо ошо штабтын атынан таратат да. Ал талапкердин саясий партиянын эмесин атын айтпайчы. Быйыл шайлоо мыйзамдарынын айрым беренелерине өзгөртүү киргизилип, анда добушун акчага саткан шайлоочуга 1000 сом айыппул жазасы каралган. Эгерде талапкер шайлоочунун добушун сатып алса, ал Жазык кодексинин негизинде жазага тартылат. Анда саясий партиянын өкүлү же жөнөкөй жаран болсо 180 000 220 000 сомго чейин. Жогорку кеңешке талапкер же анын жакын туугандары, саясий партиянын ыйгарым укуктуу өкүлү, ишенимдүү адамы болсо 220 000 260 000 сомдук айып каралган. 2 жыл 6 айга чейин эркинен ажыратылат. Ошондой эле добуш сатып алууга кайрымдуулук иштери да кирет. Добуш сатып алуу да бар. Ал эми кайрымдуулук добуш сатып алып, добуш сатып алуу болуп, ошо кайрымдуулук да эсептелинет да. Аксыз товарларды, материалдык жардамдарды, аксыз кызмат көрсөтүү, ар кандай аксыз акцияларды өткөзүү, ошолордун баарысы добуш сатып алуу болуп эсептелинет. Ошон менен бирге ошо 2020-жылдын 24-июлунда Кыргыз Республикасынын президенти тарабынан жаңы мыйзамга кол коюлду. Шайлоо мыйзамдар чөйрөсүндөгү айрым мыйзам актыларына өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу. Ал мыйзамга ылайык ошо бузуулар жөнүндө кодексти 42-2 деген 42-3 беренеси менен топтолду. Ал беренеге ылайык ошо өзүнүн добушун сатуу ниетинде акча каражатын алган адам дагы ошо жазага тартылат да. Коронавирус пандемиясына байланыштуу аткаминерлер саясий келечегине карабай кайрымдуулук иштери менен алек болууда. Буга мыйзамда тыюу салынгандыктан чара көрөлү десе жарандар каршы чыгышы мүмкүн. Жардам бербейин десе элдин абалы оор дейт борбордук шайлоо комиссиясынын мурдагы төрагасы Акылбек Сарыев. Андыктан учурдагы абал ача пикир жаратып, шайлоо өнөктүгү ушул бойдон аягына чейин кетсе талаш жаратуучу жагдайга такаларын айтат. Жагдай кандай болот? Ошого жараша анан бүгүт маселеси чукулдаганда балким бир кандайдыр бир тартипти ойлоп табышабы же кандайдыр бир жобо алабы, бирок мыйзамдан каршы жобо эч ким алган укугу жок. Айтып кетиш керек, аны баары тең мыйзам чегинде жүргүзүш керек. Президенттин жарлыгына ылайык 2020-жылдын 4-октябрында жогорку кеңештин 7-чакырылышынын депутаттарын шайлоо өтөт. Шайлоо мыйзамына ылайык референдумга бир ай калганда саясий партиялардын үгүт иштери башталат. Айрым серепчилер парламентке аттанган партияларды үгүт иштерине кетирген каражатка өлкөгө зарыл болуп турган оорукана курууга чакырышууда. Ал эми саясат талдоочу Айданбек Акматов буга макул эмес. Себеби мындай инфраструктуралык маселелерди жогорку кеңешке таза шайланып келген эл өкүлдөрү мамлекеттин бюджетинен гана ишке ашырышы керек. Учурдагы муктаждык өлкө кубаттуу болуп, бюджет жетиштүү, экономика күчтүү болгондо гана ишке ашырылат. Анан биз мамлекетти ар тараптан талап тонуп, бажысынан уурдап, алтындарды уурдатып отуруп, мамлекетти алсы деңгээлге жеткирип алып, анан кийин бир миллиард уурдагандан 1 000 000 сом алып, ошого кубанып отурабыз. Мындай саясат биздин мамлекетти алсыратып, ушундай кайырчылык бир психологияны, бир кичинекей бир чөпкө эптеп ийлешип алуунун психологиясын жаратып жатат. Ошол күрөөгө салынган 5 000 000 сом менен эч нерсе чечилбейт аны менен. Андай нерселер болбойт. Алардын баары кайра кайра келип эле каржалып турган калкты алдап мына кичинекей тыйын бере коюп
oşlardan doğuşun satıp alıp özlerinin maşyal kişilerini ulantuğa жол салып берген бул жакшы эмес жол. Парламентке аттанган саясий партиялар үгүт маалында элет жергесиндеги билим берүү тармагына, элдин саламаттыгына кам көргөн бейтапканаларга көбүрөөк көңүл бурса, анткени COVID-19 вирусуна байланыштуу аймактардагы окуучулар шарты жоктугунан онлайн сабакка катыша албай кыйынчылык жаралса, айыл региондогу ФАП бейтапканалар абалынын начардыгынан жарандарды кабыл алууда кыйынчылыктарга туушугууда. Негизинен эле Кыргызстанда окуучуларга эмне окуучуларга интернетти бекер кылып берсе. Дистанттык окутуу маалда. Дистанттык окутуу бекер болгон жок да? Ар бир үй бүлөдөн ата-энени эсептегенде балдарга далай акча кетти. Биз баарыбыз билебиз, бизде үй бүлөлөр аябай балдар көп да, многодетных семей очень много. И нам сложно, да, в этой ситуации. У меня, например, 5 сыновей, из них 4 учатся. Это был кошмар. Это был кошмар. И, по-моему, лучше вот кандидатам, которые идут в Жогорку Кеңеш на предвыборной агитации, потратить деньги, как говорят, если не будет вложений, не будет нашего будущего, да, в Кыргызстане. А вложения – это наши дети, да? Нужно вкладывать в детей. Дети – это наше будущее. Почему у нас в отдаленных регионах, даже в нашей столице Бишкека, в некоторых школах нет интерактивных досок? Элементарно, дети не умеют работать по ним. Почему это есть в Турции? Почему это есть в России? У нас нету этого. Мы мало внимания уделяем образованию. Үгүт иштерде жөн эле акчалар талак эле чачылып калат да. Чындыгында мен ушул ойго кушулат элем. Ушул кандайдыр бир ар бир адамга 200 сом 300 сом чогултканынан көрө мына алыскы райондордо элет айылдан башталат дейт. Ушул айыл жерде энди фактарды карасаңар абдан ыйлай турган абалда фактарчы. Себеби деген бул мамлекеттин көзөмөлүндө болгон үчүн мамлекет буга акча бөлүп бере албагандыгынан. Бул ошол илгерки союз мезгилинде 1900-жылкы курулган фактар ошол боюнча турат. Себеби деген мамлекетте бюджет акча жок болгончо ал жака бөлүп берген жок да. Мүмкүн ушул үгүт иштерине акча жумшайм деген партиялар ушул фактарды абдан азыркы сан нормага жооп бере турган, азыркы ушундай шартка жооп бере турган эң сонун фактарды куруп койсо. Парламенттик шайлоого 44 саясий партия катышкысы келерин билдирген. Айрым саясатчылар Жогорку Кеңештин депутаттары эпидемияга байланыштуу шайлоону өткөрүүнүн кажети жок экенин айтышса, БШК бул жараянды өз убагында өткөрүү демократиялык өлкө үчүн маанилүү экенин билдирүүдө. Белгилей кетсек, президент Сооронбай Жээнбеков парламенттик шайлоо өз убагында өтөрүн 18 июлда айткан. Акылай Маратова, Тилекешин Кулов, Next TV күндүн темасы үчүн.